Дүйнөдөгү эң жаш көрүнгөн чоң энелер. 40тын кырын ашса да, 18дегидей жапжаш, сулуу бойдон калган аялдар. Алар убакыт алкагынан сыртта жашап жаткандай сезилет. Дүйнөдөгү эң ажарлуу, анан жапжаш тайэне, чоң энелер менен тааныштырабыз. Бирок чоң эне деген сөз аларга жарашпай турат. Бир гана суроо: пластикалык кийлигишүү кимисинде канчалык деңгээлде? Жаклин Беридо Писано 51 жашта. Жаклин учурда Италияда жашайт. Эки баласы жана бой жетип калган эки небереси бар. Жаклин жеке компанияны жетектейт. Кошумча Инстаграмда сергек жашоо образы тууралуу блог алып барат. Ясмина Росси 63 жашта. Ясмина модель катары дүйнөгө 40 жашында таанылган. Муну менен ал кайсы жашта экенине карабай, сулуу бойдон калса болоорун далилдеди. Ал өзүнүн сүрөттөрүн фотошоп менен жасабайт жана жүзүндөгү тырыштардан уялбайт. Мелисса 63 жашта. Мелиссанын азыр сегиз небереси бар. Ал атайын косметологдорго убакыт коротпойт. Кристи Бринкли 63 жашта. Кристина эттен баш тарткан. Мындан сырткары күн сайын эртең менен бир стакан жылуу сууга лимон кошуп ичет. Елена Санжаровская 55 жашта. Елена Орусиядагы белгилүү фитнес аккаунттардын бирин башкарат. Ошондой эле диеталардын түрүн жана баардык курактагылар жасай ала турган машыгуу көнүгүүлөрдү сунуштаган өзүнүн жеке сайтын түзгөн. Булак Калыс, Чекит медиа.